жарандарыбызга келечек түзүп берели деген демилге менен чыкканбыз. 30 километр болуп атат. Ошондон 12 километрине, бирок оор жагы 12 километр мамлекетке коюп атабыз. Ол милдеттенме алышты. Биз ошол 18 километрде элибиздин салымы менен курабыз деп жатабыз. Негизи Акылбек Өсөмбековдун айтымында 2 жылда бүтөрөбүз деген абдан чоң демилге калообуз бар. Быйыл бир тең акчасын берсек, эмдиги жылы теңин берип, сиздер өзүңүздөр чыгара турган тыйынтыгыңыздарды дагы эффективдүү колдонуп, сууну жеткизип алсаңыздар деген ниет менен сиздерге келип атабыз.